Dostum, osu Temir Torga toğıtılgan kılmıskerlerden bostandıkka çıkkanda öz üstlerine ökünüp dürüş yolga sötündör var mı? Kala öylesin. Temir Kapas tertipke keltire ala mı? Asauga tusau salganı men bas bermesi anık. Kibireu gana salıngan buğauga tın çıkıp könüp jatar. Al kibire tipti bağınbaydı. Bas bermey öz degenine salar. Bilseniz adam da sol sekildi. Bäri birdi tüzülüp tertipti bir koğamının müşesi boladı dep ayt almas edim. Muna mısalınızda karaganda deleliniz var siyaktı. Bölüs oturunuz. Egeri naktı deleliniz olmasa siz bulay aytpas ediniz bu. Temir Tordun arjağı ol mülde baskı alem. Onda tüskendin keybire ökünüp özüklerin ökünüş örtüp düzölüp ketedi. Al keybire ol jaqtı özlerinin mängi mekenindey göredi. Sebebi olar özlerine bul koğamda orın taba almağandar. Karbalaskan ömürdün ağımına ülgör almay. Sol jaqtağı tırşılıkta kalaytınlar da var. Oğay olja tekin nan. Özü koja, özü bi boğusu geletinlerden kelte oylawı osudan da isi. Men sizge bugün bir әңгімемді баяндап берейін. Оңай олжаға батқысы келген такси қызметімен адам тасымалдайтын бір азамат жайында. Бұл оқиға Алматы қаласында орын алған. Жыл соңы Алматыдағы ағайынның бәрі жаңа жылды қарсы алуға жанталасып, қарбаласып жатқан шақ. Біреулер жылды қорытындылап, келер жаңа жылдан үміт күтеді. Әрбір адамның осы мерекеге орай қаржыларын үнемдеп, осы сәтте тәттілер мен жасыл шыршаға деп соңғы ақшасын аямасы анық. Алматы қаласы Рихард Зорге көшесінде орналасқан Март сауда-саттық кешенінің алдында жас қыз такси тоқтатып тұрады. Алған азын-аулақ сыйлықтары мен тәттілері бар. Суық күнде қоғамдық көлікті тосса, мұздап қалатын түрі бар. Қол көтеріп тұрған жас қыздың қасына Тұлпар такси мекемесіне тиесілі сары түсті бір жеңіл көлік келіп тоқтай қалады. Қажетті жерге дейін жеткізіп саламын деп келіскен көлік жүргізуші жас қызға көмектесіп автокөлігіне отырғызып алады. Бірақ көздеген жеріне жетпей, із-түссіз жоғалып кетеді. Алғашқы ақпарат жас кәмелетке толмаған қыздың туған туысқандарынан хабарлама түсті. О қыздың жас кәмелетке толмаған қыздың із-түссіз жоғалып кеткені туралы хабарлама түсті. Іздестіру барысында о қыздың Алматы қаласында колледжде студент екені анықталды. Бірге оқыған студенттер, туған туысқандар бәрі сұрастырылып, о қыздың із-түссіз жоғалып кеткені, белгісіз жаққа жоғалып кеткені анықталды. Жоғалған қыздың достары мен таныстары түгелімен тексеріледі. Ең соңында ол қыздың сол күні стипендия алғаны белгілі болады. Жоғалған қызға ақша үшін де қастандық жасалуы мүмкін. Бірақ кім? Тергеушілер ол қыздың Алматы қаласында болғандығын анықтағанымен әрі қарай қай бағытта қалай кетті және қандай көлікпен кеткендігі туралы ақпаратты тергеушілер бірден таба алмайды. Үлкен қалада ондай ақпарат алу мүмкін емес еді. Бір ғана мәліметті жоғалған қыздың ұялы телефоны арқылы ғана табуға болатындығын түсінген полицейлер мұқият тексеруге көшеді. Жәбірленушінің ұялы телефоны болған қолында. Сол ұялы телефонына жүргізілген детализация биллинг арқылы ол телефонның қылмыс жасалған кейін Қарасай ауданына қарасты Қаскелең қаласында басқа номерге қосылып тұрғаны анықталып, сол арқылы осы жүргізілген іс-шара барысында
Осы кылмыска Атапин Виталий күдүктү экени аныкталды. Күдүктүнүн ким экендиги белгилүү болгондо, бул жоголган кыздын уялы телефонун кайдан алды деген сурак турат. Күдүктүнүн сол убакта Тулпар такси мекемесинде жолоочуларды тасмалдоо кызмети менен жүргөндүгү анык болот. Бурундарда эки ирет ар түрлүү жасаган кызмет үчүн темир тордун ар жагына барып кайткан азамат тергөөчүлөрдүн күдүгүн коюулата түшөт. Бурун эки ирет исти болгон, биринчи иретинде касакана орто ден соолук ортону зыян келтирүү кылмышы менен соттуу болгон, экинчи ирет зорлоо кылмышы менен соттуу болгон. Ол кезде Атапин Тулпар такси мекемесинде таксист болуп жумуш жасаган. Тергөө барысында будан да башка Атапиндин ашык түрдө туберкулез ауруу менен ауыратыны аныкталды. Сол себепте ал оган катышты каупсуз чаралар ретинде бет маскасы, медициналык маскасы тагылып тергөө аракеттери бар сол аркылуу жасалып жүрдү. Кылмыш кодексинде ондай бап жок, жанагы ауруу адам кылмыш жасады немесе там энди ал эскертилет, эгерде жанагы психикалык жагдайына байланыштуу кылмыш жасап жатса, ал бул жерде энди туберкулез болгону энди ал иш боюнча аныктама болгон чыгар, анан турду эсепте турду деген. Бирок энди ал эч кандай энди кылмыштын жасалууна немесе жасалгандан кийин эч кандай эскерилмейт. Энди тек жаза өтөө кезинде сол туберкулездан эмделүү карастырылат, болгону ал эч кандай асер тийгизбейт жоопторуна. Тыгыркка тирелген күдүктү өзүнө тагылган айыптан кутулмасын билгенде болгон жайттын барлыгын толугу менен баяндап берет. Бәрине себеп болгон жаш кыздын көлүккө отурганда жол акысын төлөмөк болуп ашкан әмиян экен. Сол күнү стипендиясын алып, ауылына бет алган кыз өз кызметин көрсөтпөк болгон такси жүргүзүүчүдөн эч күдүктөнбөй автокөлүгүнө отурууга келишкен. Жол акысын бермек болуп әмиянды ашканда 500 теңгеден башка акчалар да бар экендигин көргөн жүргүзүүчү бирден жаман ойго кеткен. Колго түшкөн кезде берген жообунда Атапин Алматы каласында 1-чи вокзал маңайында март сауда кешенинин жанында жанагы аталган жаш камилетке толмаган кыздын көлүк жеңил такси көлүгүн токтотуп турганын көрүп токтоп баратын жерин айткан кезде 500 теңгеге келисип отургузуп алган. Сонун жол боюнда отургузган кезде кыз амиянын ашкан кезде амиянын ичинде 10,000, 5,000, 500, 200 теңгелик ар көлөмдө акчаларды көргөн кийин Атапинде осы кызды сыртка башка бир көрүнбөйтүн жерге алып чыгып тонап акчасын алып кетүү деген ой тууган. Сондай максат менен көлүгүнө отургузуп жолдо келе жаткан кезде экөө сүйлөшүп жанагы жаш кемелетке толмаган кыз өз эсимин айткан. Сүйлөшүп келе жаткан кезде жолчу бой кыз уктап кеткен. Жылы автокөлүктүн ичине кирип отурган кийин уктап кеткен. Мы с ней познакомились, разговорились, она в этот момент, когда мы разговорились, начала доставать деньги, открыла кармашек, я увидел там кучу денег. Были десятками, две по 10 было, и там размененных там, по 2000, по 1000, ну короче пачка была. В оконцовке я у нее спросил, торопится, не торопится, она сказала, что не торопится, дома якобы стирка, это самое. Можем поездить. Да, я его попросил, говорю, давай круг два вместе проедем, чтобы пустому не ездить, газа в баке нету, чтобы газом заправиться. Она согласилась. Мы поехали, за счет компьютера разговорились, это самое, как она программы скачивает, как что, почем. В интернете какие бесплатные эти сайты. И она уснула в машине на переднем сидении. Все, ухожу. После чего я позарился на эти деньги и решил это самое ее вывести, оглушить просто, это самое, чтобы она до милиции не добежала, забрать деньги и уехать. После чего я поехал в сторону станции Чемолган. Мына кылмышкердин аракетин калай түшүнүүгө болот? Өзү кызмет көрсөткөн болуп жолоочуларга аш бөрүдөй тап берсе, бул анын алгачкы кылмыш эмес шыгар? Жок. Ол бұрын істі болып, екі рет сотталған. Бір қылмыс,
Экинчи кылмыстын ашылууна себепчи болот. Тергөөчүлөрдү алаңдатканы жолоочуларды тасмалдайтын мекемеге туберкулёздун ашык түрү менен ауыратын кызматкерде калай жумушка орнуашкандыгы да болуп отур. Онуң рас. Буган дейин ал канчама адамга кызмет көрсөттү? Ал жас кыз болса, онун эң соңгу тасмалдаган жолоочусу болду. Өзү бурун исти болгон азамат жабырлануучунун акчасы менен койсо уялы телефонун алып алганын карасаңчы. Эгер уялы телефон болмаса, ким билет? Балким бул кылмыштын да ачылуу эки талай эмес. Сонда оңой жол менен олжалы буламын деп тоного барды. Не деген келте ойлойт десеңиз. Эртең усталса тагы да темир торунун ар жагына баратындыгын ойломайды. Менин сизге баганадан бери айтпагым да ошо эмес пе? Оларга тагы да исти болуу коркунуч эмес. Тек түз тагыс секилди күлдүнүн кезискенде куржу бермейт. Дал сол сатты гана ойлойт. Ал эртеңи не болот деген савал сол сәтте санасына кирип те чыкпайт. Кыздын уктаганын пайдаланып, Атапин Виталий өзүнүн автокөлүгү менен Жалгашты аулына карай кызды Алматы облусунун территориясына алып чыгып, ашык далага бара жаткан кезде кыз оянып кетип, "Мен кайда алып бара жатырсың? Токтот, кери кайт" деп Атапин айткан. Атапин казыр бурулам не деп, но бирок бурулмай ары карай жүрө баштаган кезде кыз кашуу аракетин жасап, сол кезде Атапин он калпсыз белбеүн алат да кыздын мойнуна салып, сол жерде кылкындырып өлтүргөн. Өлтүрүп майтты ашык далада таштап кыздын сөмкөсүндөгү амьянынан тиесилүү бар 34-35 миң көлөмүндөгү акчаны алып, сөмкөсү менен амьянын сол жерде агып жаткан суудун ичине лактырып жиберген. Начал спускаться теперь с дороги, она проснулась, потому что машину по кочкам переканула. Начала шуметь, начала кидаться, душить, самое за горло хватать. Я говорю, угомонись, она кидается. Ну и в оконцовке я уже не соображал, схватил ее сумку, придушил ее. Придушил, думал, просто выключилась. А у нее пена пошла со рта. У нее пена со рта пошла, все, я испугался, с машины ее вытащил, возле бугра оставил, за бугор занес, положил. Сумочку выкинул, деньги забрал оттуда. Сумочку куда выкинули? В речку. Деньги сколько взяли? 34 или 35 тысяч, что-то такое. Ага. Доехал в сумку. Сотовый? Сотовый телефон, да, в машине у нее, когда это самое, он у нее упал ее на пол. Ее потом, а какой марки сотовый? Nokia. Красный Nokia была. Марку не знаете? Нет, там она вот такая вот, там много кнопочек. А, хорошо. Вот. Теперь это самое. Я доехал в ТВ-пар, погасил свои долги. Взял водки и поехал домой, и все, и я с того дня начал пить. Тергеу амалдары жүргөн кезинде акки кылмыскер өзүнө тагылган айып боюнча тергеу амалдарын шатастырмак болуп, өзүнүн берген жоопторун да ар түрлүү жалган акпараттар менен айтуу менен тырышты. Бурунда эки ирет исти болгон азамат тергеу амалдарынын калай жүрөтүндүгү жайынан хабардар болотун. Сот отурусунда ал көп жагы бири-бирине кайшы келетин жагы өзүн жеңилдетет, өзүн жоопкулугун жеңилдететин эмесе кылмыш жоопкулуктан өмүлдеп качып кетүүгө аракеттер жасат. Сол себептен түрлү-түрлүү жооптор берди. Биресе мен жасамадым деп чыкты, биресе өзүнүн сол кездерги бир таанысы, карындасы болуп келет. Сол карындасы менен анын азаматтык некеде турган бир жигит болгон, ал башка элдин азаматы, Турциянын азаматы басында эт. Сол экөө машинеде болду, көлүктө артында отурду. Сол ана кызды деген солар тонамакчы болду, калкандарды өлтүргөн солар деп башкаларга да жаппакчы ою болду. Бирок энди тергөө анын ондай эмес экенин, бул кылмышка
tek özünün katısı bar eken dälildedi. Sonmen katar sot barısında da janağı adamdar da çakırıp suraldı. Olardın alibi deyimiz, alibiler de tekserildi. Onun bäri degen jokka çıkarılmadı. Sol sebepten ol adamdarga jawapka tartılgan jok. Olarga katısı kılmız kozgalgan jok. Tek özü, atapenin özü jawaplıkka tartılıp sotaldı. Негизги күдүктүнүн изине түшүүгө жоголган кыздын уялы телефону себеп болду. Себеби жаз кыздын телефонун алып алган Атапин аны өзүнүн жакын туусуна сыйлык ретинде бере салган. Ал ал кандай жол менен келген уялы телефон экендигин жасырып калган болатын. Тегин келген сыйлыкка кубанган туусканы эч нерседен күмөнсүз косуп алып колдоно баштайт. Сол сәтте полицейлер ал телефонун калай келгендиги жана ким бергендигин аныктап күдүктүнүн Атапин экенине күмән келтирмейди. Кыздын уялы телефонун алып, чибин жолдо лактырып жүрүп, уялы телефонун өзү менен бирге алып барып, Карасы ауданына карасы Каскелен каласында өзү менен бирге туратын туусуна башка телефон кайырбастап жүрүп, ол туусуна айтпаган кылмыш жол менен келген. Ол туусу арам ойсуз өзүнүн чибин салып, телефонду колдонуп жүргөн. Берген жооптары нактыланбай, тагылган айыптын барлыгы уялы телефон менен расталган күдүктүү болгон Атапин нагыз кылмышкердин өзү болуп чыга келет. Өкүнүчтүлүгүн эч кандай көрсөткөн жок, себеби айтып жатырмын го, ал өзү жасаган кылмышын башка бирөөгө аудармакчы болду. Анау жасады, мынау жасады деп, биресе мен алган жокмун ал кызды деп, биресе түсүрүп кеттим деп жолдон мен анын катысым жок деп, биресе жанагы өзүнүн тоскандарына жапты. Сол себепте эч кандай өкүнүч билдирген жок. Ал жанагы энди темир турнун ар жагынын өмүрү калай экенин билсе керек. Сол себептен бул жакка отурмоодун амалын жасап, түрлү аракеттер жасады. Бурунгу исти болгон кылмышынын соттулугу жоюлмай жатып, тагы да кайталанууна байланышты сот өзүнүн чечимин чыгарды. Шешим кортундусу боюнча Атапин Виталий өтө кауптуу кылмышкер деп танылды. Шешим ол Атапин энди жасаган кылмышы, ягъни сол кезде 96-шы баптын 2-чи бөлүгү ЗО тармактары менен кинал табылды жана 179-шы баптын 1-чи бөлүгү, ягъни жагы камилет жасқа толмаганды касакана каза келтирүү каракчылык менен байланышкан жана каракчылыктын өз бөлөк тагылып отурду. Биринчи бабы менен солар боюнча экөө менде кынаалуу табылып, жалпы 18 жылга бас бостандыгынан айырылууга кесилди. Жана жанагы мурунку соттук эскерилип, эрекше режимде өтөө белгиленди. Мындайларга бас бостандыгын гана айыруу менинше аздык эдет. Буларды коомдон мүлдө алыстатуу керек. Туберкулёздун ашык түрү менен ауыратын аздай кошумча кылмыш жасат. Мына жаза менимче жеңил жаза секилди. Кылмышкерге ашууланып өзүңүз катыгез болуп кеткен жоксуз ба достум? Ауруу адамды сау коомго жибергендер өздөрүнүн тийиштүү жазаларын алар. Ал жабырлануучу жас кыз болсо, ол тек мезгилсиз убакытта кездесип калган курбандык гана. Сонда калай, сиз осу кылмышка жай гана орунсуз жерде мезгилсиз убакытта деп карайсызбы? Энди жол акысын бергенде акчага толу амиянды ашып көрсөтпөсө кылмышкердин да ою бузулмас эле. Казыркы мына заманда жерде жаткан акчанын өзү кылмышкер эмес, сау адамды да кылмышка итермелейт. Сиз сонда бәрине акча гана кынаалуу дегиңиз келеби? Жок. Сол акчага бола эмендей ийилетин тегин теңге десе адам санасынын тым оңай бузулатындыгы коркунучтуу жагдай. Оңай жол мен тыйын тапсам деген азаматтардын азгындап бара жаткандыгы кайран калдырып отурган жок па?